Күнту Токпайдан центральный жолдун жээгинен 20 соток жер участок сатылат. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Инстаграмдан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери. Участоктун жайгашкан жери Сокулук району, Күнту Токпай айылында жайгашкан. Сиздер бул жака келүү үчүн Южный магистраль жана Барпалов көчөнүн кесилишиндеги круговойдон батышка карай жүрөсүздөр. Күнту, андан кийин Токпай, мынакей Токпай центральный көчө, Исмаил көчөсүндө участогубуз жайгашкан. Бул көчө, туугандар, Сокулук Бишкекти бириктирген экинчи көчө болот. Биринчи көчө бул жана машина базар тараптагы көчө болсо, бул андан кийинки эле экинчи көчө болот, туугандар. Машина көп жүргөн, киши көп жүргөн чоң көчөлөрдүн бири. Негизинен бул 20 соток участокко бир ишкерлик, бир бизнес кылсаңыз деле болчудай көрүнөт. И азыркы учурда ары жагынан азыр көчө, туугандар, төрт катарлуу болуп, магистралдан бери карай дагы көчө чоңоюп, уланып келип аткан учуру. Андан ары участок 20 соток, чыгыш чек ара мынакей бул кошунадан батыш чек ара мына бул жака чейин көчө тарабы 22, узуну болсо 90, туугандар. Кызыл китеби ээсинин колунда экен. Андан ары дагы эмне маалымат? Мектеп мына бул жерде жакын. Мектеп деген белгини көрүп турасыздарбы? Мектеби жакын. Жолдон Ош базарга чейин түз жүргөн автобус бар. Мына чек аранын жакын жеринен дагы бир жолу көргөзөйүн. Бул кошунанын кирпичтен болгон заборунан бул тарабынан бул жака чейин, туугандар. Мынакей, туугандар, участоктун көрүнүшү. Азыркы учурда бир аз мындай сарай бар экен, муну тегиздеп алып кетишет экен, туугандар. 22ге 90 болгон 20 соток участок. Кызыл китеп боюнча айттык, ээсинин колунда. Баасы болсо бул участоктун 155 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0770 28 28 98, 0770 28 28 98. Экинчи номери 0998 28 28 98. Лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.